Дагы бир жолу ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, туугандар! Адаттагыдай мен сиздерге мына ушул Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтамын. Бүгүн 2022-жылдын 13-ноябрь күнү. Мен сиздерге бул чыгарылышта мына ушул жолдун боюндагы унааларды көрсөтөм. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына ушул видеобузга лайктан басып койсоңуздар, бизге аябай чоң колдоо болот. Жол жээгинде унаалар баарыңыздарга кызыктуу болот, аны баарыңыздар билесиздер. Андыктан биз менен бирге болуп турсаңыздар, кызыктын баары алдыда болот. Чуу дегенде эле мына ушул бул жерден, мына ушул Нексия унаасынан баштайлы. Биринчи поколениясы, туугандар. Бул Нексиянын чыгарылган жылы 2003, 1.6 объем, баасы болсо 150 000 сом. Номерлерин көрдүңүздөр болду. Мынакей, Нексия, баасын уктуңуздар, мына ушундай. Анын жанында эле мына ушул Матиз унаасы. Таксыр, канча сурап атасыз сиз? 150 кеми бар. 150 000 кеми бар. Чыгарылган жылы 2007. Номерлери айтып коеюн: 0221 11 32 11. 24. 24пү? 0224 11 32 11 деген номер. Кайсы канал? Аалам Кабар деген. Канча дедиңиз? 150 кеми бар. 150 кеми бар. Мынакей, туугандар, 150 000 сом кеми бар экен. Болду, таксыр, базарыңыз берсин. Аалам Кабардан көрөсүздөр. Ютубка чыгасыңар да. Ооба. Молодец. Болуптур. Канча сурап атасыздар, таксыр? 170 болду, 170 000 сом. Бул жерде мына ушул Матиз үчүнчү поколениясы дагы турат, туугандар. Мына ушунда тартайлычы. Чыгарылган жылы 2006-жылкы, 0.8 объем болот булар. Баасы болсо 340 000 сом экен. Номерлерин көрдүңүздөр, мынакей. Ичи эгер ачык болсо, ичинен көрсөтөлү десем, жабык экен. Мына ичи кожаный салон, мына ушундай, туугандар. Алдыга карай жылабыз. Лайктан басып коюңуздар, туугандар, сиздерден эч нерсе кетпейт. Бул жерден мен сиздерге, туугандар, мына ушул 0.6ны дагы бир сурап коелучу. Орус унаасы экен, чыгарылган жылы 99-жылкы экен, туугандар. 1.6 объем, 100 000 сом экен. Мынакей, номерлерин көрүп алыңыздар, мына ушундай. Алдыга жылсак, баасы бар унааларды көрсөтөлүчү. Жолдун бул бетин өтүп алабыз, иншалла. Сиздер колдоодо болуп турсаңыздар, биз кызматта болобуз. Мына ушул Матиз боюнча маалымат береличи. Чыгарылган жылы 2004 экен, туугандар. 0.8 объем. Азыр мен сиздерге баасын билип берейин. Таксыр, канча? Канча сом? Суу экен, суу, суу, суу. Барганы болбой атат да. Канча? Ассаламу алейкум. Азыр мына көрсөтүп коеюн эле. 200 000 сом, а? Мына номерди көрсөтүп койбойсузбу? Мына көрсөтүп койбойсузбу? Айтып коюң эле өзүңүз. 16 24 28. 73 менен 16 24 28. 24 28. Болду, мынакей. Корейский экен, туугандар. Көрдүңүздөр. Рахмат. Туугандар. Эми болсо мына ушул Нексия экинчи поколениясын көрсөтөлү. Жолдун боюнда турат. Бул деле чыгарылган жылы 2011-жылкы, 1.6 объем. Баасы болсо 270 деп жазгам, же 170пи? Мына ушинтип жазып коюптур, көрдүңүздөр. Номерлери 0553 12 21 51 деген номер. Мына ушундай. Ичини бир сыйра көрсөтүп коелу, ичиде ээси уктап атат. Алдыга жылсак, Тиго кимден экен? Баасы канча жазылган? Жазбаптыр, а? 100бү? Туугандар, мына ушул Тиго жылы 2000-жылкы, 100 000 сом экен. Номерлери мына ушундай. Болду, азыр айтып атты эле, мынакей. Болду. Мынакей, абамдын машинасы сатылат экен. Жылы. Матиз 2, Кореябы? Корея, таза. Корейский Матиз дейт, 2005 жылкы. Номерлерин көрүп алыңыздар, туугандар. Мынакей, номерлери мына ушундай. Канча сурап атасыз, аба? Муну 250 миң деп атабыз. Жуулганга успеть этпедик. Болду, 250 000 кеми бар экен. Корея, туугандар, механика, электропакет дейт. Гидравлика бардыгы бар. Гидравлика бар, а? Болду. 251 800. Аха, 250 000 кеми бар экен, туугандар, сүйлөшөсүздөр. Болду, аба, базарыңыз берсин. Өзүнө тартпагын кыргызстандыктарга салам. А, болду, Россиядагыларга Америкадан көрүшөт ака. Кыргызстандан салам бар. Болду, аха, базарыңыз берсин. Машина минип кеткиле дейм. Болду, болуптур, тынч болуңуздар. Аха, баарыбыздан Аллах ыраазы болсун. Алдыга карай жылабыз, туугандар. Элдердин маанайы жакшы, ар дайым мына ушундай жадыраган маанайда жүрө берели. Алдыга жылсак, мына ушул Тиконун баасы жазылыппы? Тикону тартып коелучу. 96-жылкы экен, номерлери мына ушундай, туугандар, көрүп алыңыздар. Азыр баасын билип берейин. Тикону дагы көпчүлүгү сурашат. Таксыр, канча сурап атасыз? 75. Канча? 75, а? 75 000 сом экен, туугандар, мына ушул Тико. Номерди көрсөттүм. Алдыга жылабыз. Алдыга жыла беребиз. Мына ушул Опель унаасын көрсөтөйүн мен сиздерге. Чыгарылган жылы 92, 1.6 объем, баасы болсо 100 000 сом экен. Мынакей, номерлери мына ушундай. Дагы алдыга жылабыз, туугандар. Ээси бар, баасы жазылган унааларды мен сиздерге көрсөтөйүн. Сиздерденби, туугандар? Мына ушул Нексия 2 дагы бар экен, мына ушундай абалда. Чыгарылган жылына келсек, 96-жылкы, 1.5 объем, 150 000 сом экен. Мынакей, номерлери мына ушундай: 0220 68 60 65 деген номер. Анын жанында эле мына ушул Kia унаасы болуп калат, жети орундуу болот бул унаа. Жок, жети орундуу эмес экен бул Киянын, туугандар. Мынакей, чыгарылган жылы 2000-жылкы экен, 160 000 сом экен. Номерлер 0776 84 84 85 деген номер. Мына ушундай, көрдүңүздөр. Алдыга жылсак, туугандар, каналга колдоо иретинде лайктан басып коюңуздар тарсылдатып. Эч нерсе кетпейт сиздерден, лайк бекер. Мына ушул 04-тү тартайлычы. 04-түн баасы болсо эгер, 04-түн чыгарылган жылы 2005 экен, туугандар, көрүп алсаңыздар болот. Мынакей, номерлерин жазып алыңыздар, өзүңүздөр чалып дагы дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына 04, мына ушундай. Биз алдыга жылсак, кайсына тартып койбойсуңбу дейт, тартып кое элеми? Ассаламу алейкум. Кайсы биякты Матиз дагы? Бул Ауди канча, 100бү? Канча баасы? А, пулу 100 000 сом экен, а? Номерлери, туугандар, көрүп алыңыздар, мынакей. 0558 05 54 68 деген номер. 100 000 сом. Анын жанында эле мына ушул Opel унаасы. Жолдун боюндагы унаалар кызык болот, туугандар, баарыңыздарга белгилүү. Жылы 2002, 2.2 объем. Номерлерин көрүп алыңыздар, мына, туугандар. Канча сурап атасыз, таксыр, буну? 250. 250, а? Кайсыны? Мынаны? Жети орундуу болуп калабы бул? Шунда 200гө беребиз. Туугандар, мына ушул машинаны 200 миңге берип берет экен, сөөктөрү таза дейт. Мынакей, мен силерге көрсөтүп коеюн. Чыгарылган жылы 96-жылкы, 1,6 объем, расходу 800, 810 дейт. Номерлери болсо мына ушундай. Канчага берип беребиз дедиңиз, таксыр? 200 деп атабыз, түшүрүп беребиз. 200дөн түшүрүп берет экен, туугандар. Мынакей, болду, базарыңыз берсин. А биз алдыга жылабыз, туугандар. Жер шпаклевка деген экен. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бүгүн негизи машина көп базарда. Мына ушундай. Биз азыр жолдун наркы бетиндеги унааларды дагы кичине маалыматын алайлы дагы, анан секин бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Акырын акырын тартайлы. Аалам кабар деген, аалам кабар. Өтүп кетели, бисмилла. Мына ушул кетистен сурайлы, таксыр, тартып коелу. А чыгарылган жылы 2002-жылкы экен, номерлери мына ушундай. Канча сурап атасыз? 320, 320 000 сом экен. Мынакей, могу кетиши 320 000 сом. Буякта мына кызыл Нексиянын баасы жазылса, мына ушунда тартып коелучу. Биринчи поколение Нексия, чыгарылган жылы 97-жылкы, 1,5 объем, баасы болсо 160 000 сом. Мынакей, туугандар, обмен бар экен, туугандар, мына ушуда алмаштыруу жолу бар экен. Мынакей, мына ушундай. Биз алдыга жылсак. Аалам кабар деген. Баас жазылып тур да, чаба тартпай атым эле. Сизденби? А баас жазылганбы? Баасы менен сурап коесуң, а? Болду, Корея экен, а? 2004 Корея. Матиз экинчи поколениясы, туугандар, 2004. Номерлерин айтып коеюн, көрүп алсаңыздар болот. 73 менен 88 41 41 деген. Канча сурап атасыз, таксыр? 220. 220. Каяктан келди машина? Оштук элеби? Болду, базарыңыз берсин. Мынакей, туугандар, кызыктуу базарларды көрүп жатасыздар. Мына Ланосту көрсөтөйүнчү. Ланос российский номерде, чыгарылган жылы 2009-жылкы экен, туугандар. Бирок баасы жазылбаптыр. Сиздерденби? Менден чыгарбай эле койбойлубу? А болду, өчүрүп коем да. Өчүрүп коем. Мынакей, туугандар. Болду. Туугандар, мына ушул Тико унаасыны тартып кой дейт. Чыгарылган жылы 95-жылкы. Номерлерин айтып коеюн: 0554 04 02 08. 54 мененби? 54 менен, а? Мынакей, канча сурап атасыз? 120 кеми бар, а? Болду. 120 кеми бар экен, туугандар. Аалам кабардан көрөсүз, таксыр. Тартып коелубу? Болду. Мына ушул абамдын машинасын тартып коелу. Чыгарылган жылы 88-жылкы. Ооба, кичине көтөрүп койгон эле мынаны. Болду. Болду. Мынакей. Ауди 100-дү айттык, тууган. Номерлерди көрдүңүздөр. Канча баасы, аба? 150, 150 000 сом кеми бар экен. Аалам кабар деген. Мынакей, арт жагын көрсөтүп коелучу. Мынакей, туугандар, арт жагы. Мына ушундай. Болду, аба, базарыңыз берсин. Алдыга карай жылабыз. Туугандар, бул жерден мен силерге мына ушул степти дагы көрсөтөйүнчү. Көпчүлүк катталуучулар степти дагы сурашат, бирок бул базарга чыкпаптыр. Баасы жазылыппы? Баасы жок экен. Биз алдыга карай жылабыз, баасы бар, эси бар унаалар тартабыз. Мына ушул Нексияны көрсөтөлү, биринчи поколениясы. 94-жылкы, баасы 130 миң сом. Сизденби? А, кеми бар, э. 130 миң, кеми бар экен. Мына. 110 миңге берем. 110 миң экен. Болуш, а? Бастай мотор, электропакет. Электропакет экен. Гидравлика бар дейт, кондиционер дагы бар дейт. Мотор басылып тур, туугандар. Баасын көрдүңүздөр, уктуңуздар. Болду. Алдыга жылсак. Эшиктерде фортереки жок экен. Фортерек эшикте жок, көрбөдүм бирок. Мына ушул кызыл матизди көрсөтөйүнчү, туугандар. Астында мына ушундай чакан туманиктери бар. Чыгарылган жылы 2010 экен. Баасы болсо 230 миң сом. Номерлерин, туугандар, көрүп алыңыздар. Мына ушундай. Сиздерден таксыр? Биз алдыга жылабыз, туугандар. Мынакей, мынакей, мынакей деп. Мына ушинтип. Мына ушул Mitsubishi болуп калабы? Туугандар, бул машинанын чыгарылган жылы келсек, 2000 экен. Номерлерин айтып коеюн: 0778 менен 86 15 89 деген номер. Негизи чалып туруп өзүңүздөр дагы кенен маалымат алсаңыздар болот экен. Кайсы канал? Аалам кабар деген экен. Ушундай. Секин эми бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз, туугандар. Кийинки чыгарылыштан сиздерге дагы кызматты кыла беребиз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Баарыңыздарга дагы бир жолу Ордолу Ош шаарындагы Жапалак мунай базарынан чоң бакубат салам айтабыз. Мына ушундай. Сак саламатта туруңуздар баарыңыздар.